Азирети Ахмад бин Хамбалдын үйүнө бир күнү бир аял маселе сурап келди дейт. Келип, эшикти тыкылдатканда, милдет кылгандай келип, эшикти катты тыкылдатты дейт. Анан имам Ахмад эшикке чыгып айтты дейт, карап туруп айтты дейт: «Мен солдат келди бекен деп ойлоппун, милиция келди бекен деп ойлоппун», — деп аялга тийиштирип айтты имам Ахмад дейт. Урматтуу бир тууганым, чындыгында кээде молдолорго же аалымдарга же башкаларга, мисалы үчүн, кээде мен өзүмө маселе сурап келгендер бар телефондон, башкадан. Мисалы үчүн, телефон чалат да, мен сабакта турган болом. Анан төрт жолу чалат катарынан, бир күндө төрт жолу чала берет. Анан бешинде кат жазат: «Мынча эле кибир болосуз, — дейт, — бой көтөрбөй жооп берип койсоңуз, эмне болот? Мен сабактан чыга элекмин». Дагы жооп бербей койсоң, анан сен көтөт: «Акмак экенсиң, адам деп телефон чалса, жооп берип койсоң, өлөсүңбү?» Куду мага ушуну, мен ушуну күнүгө эле алам ушундай каттарды. Мисалы үчүн, «Өлөсүңбү?» — дейт. Анан дагы мен сабакта отурам да, сабак чыга элекмин, 20 мүнөттөн айтып, «Акмак» деп жазып берет: «Капыр, сен мусулман эмессиң», кадимкидей. А мен сабактан чыкканда уже беш алты смс кадимкидей келип калган болот. Анан мен чалып айтам: «Таксыр, мен сабакта болчумун, мен шамда киргем, куптан да чыктым, — дедим, — сиздин катыңыздын баардыгын көрбөпмүн», — дедим. Бир күнү Оштон бирөө ушинтип мага 22 смс жазды. Мен шамдан сабакка киргем, 22 смс бар экен. Эми жанагы словарда бар, словарда жок, орусча, кыргызча билген уят сөздөрдүн баардыгы жазылган. Мен окудум баардыгын. Анан кийин мен кат жазып бердим: «Таксыр, менин телефонум бузулуп калганбы, тамгалардын баары келбей эле, жөн эле точкалар келип атат, мага бир муктаждыгыңыз бар беле? Көп кат жазып», — десем, анан токтоп калды. «Эй, сизге келген жокпу?» — дейт. «Жок, таксыр, мен окудум каттын баардыгын, точкалар эле келди, ошого мен окуй албай калдым, телефонум бузулуп калганбы, эмне дейин?» — десем, «Таксыр, мен сизге маселе сурайын дедим элем, узун маселе, кантип айтсам болот эле, сиз чындап эле окуган жоксузбу?» — дейт. «Жок, окуйн десем, точка точка эле келди, тамгалар келбей калды», — десем, анан ошо менен, анан кийин ошо таксыр азыркыга чейин телефон чалып сурап, неме кылып турат. Анткени кээде билмексен болуп калсаң, урматтуу бир тууган, баардыгы ордуна келет деген сөз болот да. Жумшактык ар бир маселеде, бир адептүүлүк, урматтуу бир тууганым, жакшылык алып келе турган маселе болот. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, ушул нерсеге эмне аракет кылышыбыз керек баардыгыбыз колубуздан келишинче. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Ман юхрамир рифка юхрамил хайра куллаху», — дейт. Кимде ким бир жумшактык мамиледеги адептүүлүктөн куржалак кала турган болсо, көп жакшылыктан куржалак калганы мына ушул деп айтат. Ошон үчүн, келгиле, туугандар, мамилебизде үй бүлөбүз менен, досторубуз менен, мечиттеги жамаат менен телефондон сүйлөшкөндө, башка да мамиле кылганда, эшик ачканда, эшик жапканда, мисалы үчүн, так этип жерге койбосо, акырын коюп, айтор баардык нерсеге сыпайылык менен, джентльмендик менен мамиле кыла турган болсок, иншалла, Кудай Таалам баардыгыбызга, иншалла, урматтуу бир туугандар, эмне жакшылык берер экен. Эшик тыкылдатканда «Ким?» деген суроо келсе, «Мен» деп жооп беребиз. Мына ошол туура эмес. «Ачпайсыңбы?» — дейбиз, бул дагы туура эмес, урматтуу бир тууганым. «Өй» деп айтабыз, андай болбойт. Эмне деш керек? «Мен паланча паланчамын» деп жооп бериш керек. Менин үнүмү билет, мени тааныйт, мен дайыма келип жүрөм деген пикир менен «мен» деп айткан мына ушу сүннөткө туура келбеген маселе, урматтуу бир туугандар. Анткени адамдардын баары үндөрү таанып биле бербейт, кээде үнүн өзгөрүп калышы деле мүмкүн эле. Күндөрдүн бир күнүндө Пайгамбарыбыз алейхисалам үйүнө келип, адам тыкылдатты. Пайгамбарыбыз «Мани тарик?» «Тыкылдаткан ким?» — деп сураганда, сураган адам айтты, тигил адам «Мен» деди. Кыргыздар дээрлик 90% «мен» деп айтабыз. «Ким?» дегенде «Мен паланча түкүнчө» деп айтпайбыз, «мен» деп айтабыз да. «Мен» деп айтты бул киши дагы. Дегенде пайгамбар эшикти ачып туруп, «Мен, мен» деп, жаман көргөндө таризде эшик ачып туруп, ошонун үнүнө угузуп айтты дейт. «Мен, мен» деп айтасың деп, анткени сен кимсең? Үнүң окшошуп кетет, урматтуу бир тууганым. Үнүң өзгөрүп калышы мүмкүн. Анан үйдө башка бир адам болушу мүмкүн. Ошон үчүн ким экенин так билишиң керек. Мурдагыдай жана көрө турган бир нерселер жок, башкалар жок, ошого аябай кыйын болуп калат. Азирети имам Бухари риваят кылган хадисте Абу Зар айтат: «Күндөрдүн бир күнүндө караңгы түндө чыксам, пайгамбарыбыз кетип аткан экен», — дейт. «Анан мен дагы аркасынан бастым», — дейт, «эми балким жардам керек болуп калса, башка болсо, жардам берейин деген үмүт менен», — дейт. «Анан айдын көлөкөсүндө кетип бараткан элем», — дейт. «Анан бир маалда мени көрүп калып, „Бул ким?“ деп айтты пайгамбарыбыз дегенде, „Абу Зар“ деп айттым», — дейт. А мен эле таксыр деген жери жок да, Абузар деп атын айтты. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандарым, тактык ээ болуш керек. Анан ошол эле учур адептердин бири телефондон сүйлөшүп атканда кээде: «Ассалам алейкум, таксырым, кандайсыз, эмне кылып атасыз?» «Э, шаарда эмеспи?» Шаарда экенин сурап эмне кыласыз? Эмнеге чалганыңды тезирээк сурашың керек. Телефон сураша турган нерсе эмес, телефон өтө зарыл нерсе үчүн, урматтуу бир тууганым. А бирөөлөр сага телефон чалып туруп, сенден жарым саат ал акыбал сурашып, жеңем кандай, бала чакада болуп туруп, анан акырында «Бир неке сурасам болобу?» дейт. Эдин саат түгөнүп калган болот же болбосо сенин убактың түгөнүп калган болот. Ошон үчүн сүйлөш адептерин да тактап билгенге аракет кылыш керек, урматтуу бир туугандарым.